Чуркадык, ошондо 1000 сом болду. Мына, балдар сүйлөшкөнбүз, ошонун баардыгын ортого койгон. Андан кийин мына Ардак акенин кош колдо окуган жолдош балдар 1000 сом берген. Айтор, сумку алып, семечка алып, анан могу бильярдта уюштурдук азыр жаңычы. Анан ошол жерде мына скетбордубуз чемпион болду. Башында айтылгандан 200 сом приз бар болчу. Баардыгы канча катышуучу болду? 10 адамдан чемпион болуп чыкты окшойт. Олимпийский болуп, утулгандар чыга берет кылганбыз. 200 сом кутту болсун. Молодец. Айлыктан намысын коргоп жүрөбүз. Утулабыз артыбыздан эле коеюн. Жеңиш куту болсун. Жакшы оюн болду, баарыңарга ийгилик каалайм. Ойносоңор болот экен. Ай, красавчик! Экинчи ким болду? Экинчи ким болду? Муке, сенби? Бекжан. А, Бекжан. Кандай анан чувство, доске? Канча шарик менен утулуп калдың? Үч шарик разница. Ай, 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 ай! Намысты кармадык, айылдыктардын намысы. Муке, сенчи, эмне утулуп калдың? Сен жакшы ойночуң эле. Кол жүрбөй койт, просто күчтүүлөргө чыгып олтурдум да. Бакай, сен да жакшы ойноп аттың эле, досум. Бекжан, сурам деле бер. Эле кеттик. А, бериң. Факе, сенчи? Я, Факе, сен да жакшы. Койдум да. А, сыйлап койдуң. А, Жеңиш да бизде мурунку оюндарда чемпион болчу. Жеңиш, эмне болду сага? Болбой калды. А, үч болдум. Красавчик, кут болсун, доске. Ошол, баарыбызга рахмат. Сизге кут болсун, красавчик.